Чоң Титаникке чай кайнаттырып. Анын үстүнө неме, бир врач айтты, менин тапанымды көрүп, сенин тапаның плоскогубцы болуп калыптыр дейт. Плоскогубцы эмес. Не? Ал с плоскостью бар, плоскоскопия деп коет, мындай майтама. Ушундайбы? Э. Майтаман деп коет. Майтаман, аюунукундай таман, мындай басканда эметтим. Сенин таманың ошондойбу? Билбейм, мен тапанымы апрелдин 4-үнөн бери көрө элекмин мен. Эмнеге? Мен о апрелдин 4-үндө кеткем Кара-Койго малга, ошол жака, ошоңончо жакта жүрөм мен. О, эй, сен даана солдат турбайсыңбы? Эй, молодец, эй. Сени Баткенге жөнөтүш керек экен. Кой. Сонун турбайсың сен. 3 айга чейин кийим алмаштырбай жата берсең, сен бизге керек экенсиң. Э, тоонун башында жатып, чек арада жата бересиң, кийим алмаштырбайсың, өлүп калгансың, тоодо кой кайтарып жүрүп коркпойсуң. Эме, мага болбойт армия барганга. Эмнеге? А? Ай, армиядан калыш үчүн эмне гана шылтоо. Сага мурдагы армияга баргандар үйрөтүп койсо керек, э? Ушинтип мындай төшөктү булгап койсоң деп койсоң, кое бербейт армияга деди да сени. Жок, чын эле өзүңө личный проблема негр аяка сиз иш кыласың, мен төшөгүм жайып жүрөсүң аякта. Эй, сен керек экенсиң, айтып атпаймынбы? Чек арага как раз сен айтып атпаймынбы? Кийимиңди алмаштырбайт экенсиң, 3 ай жата берет экенсиң. Мен сени тээ чек арага кырга жөнөтөм, тоонун башына, суукта. Таштын арасында жатасың. Жакшы, как раз үшүп кетсең, кичине кое берип коюп, ылык болуп жата бересиң. Э, коюңго, тоонун башы суук, аякта тоңуп калса, таш менен талкалап отурам ошондо мен. Кайра жибитип аласың. Шылтоолоо, армияга барасың сен. Анын үстүнө муну тегеректе муну белери, муну жатам, батам, бүт шунун субайы мен багам жайлоодо. Мен октябрга чейин болуп алышым керек. Э, тапшыра элекмин мен субайларды. Эй, сен тем более даярданып келипсиң. Өзүң дагы кийимиңден бери даярдап келипсиң мына. Ар жактан эмне, продуктуңду да көтөрүп келип алсаң керек, а? Э, малды ким карайт? Мал деген. Э, а дегенде чек араны кара, анан малды карайсың. Кандай кыласың? Э, чек араң ачык болсо, малың, малдын эмне кереги бар анда? Малың бар, ар жака өтүп кетип, бери жака өтүп кетет. Мамлекет. Мамлекетти кайтарыш керек. Анан кийин койду кайтарасың. Түшүндүңбү? Мамлекет бир эле мага керекпи? Эмнеге сага керек? О, чоңдордун балдары барса өлөбү эмне? Силер ушинтет экенсиңер, келет экенсиңер да, колунда жок бейбечаранын баласын армияга кетирип экенсиңер. Алар барып душмандар менен согушат экен, акимдин, министрдин, депутаттын балдары талтайып, пиво ичип Бишкекте жүрөт. Бейбечаранын балдары бар, душмандар менен согушуп, канчасы өлүп келип атат. Мына былтыр канча бала өлүп келди. Э, бир депутат же бир министр келип куран окуп койду ошолордун эшигине. Келген эм жок керек болсо. Э, биз айттык, ошол согушта курман болгон баатырлардын атын мына көчөлөргө коюш керек десек, кайра эле бул депутаттардын майнемелери экен, ошолор келип жылкы союп, уй союп, чучук кылса эле, мына биздин сакалы өрттөнүп өргүн чалдар, аксакалдар. Билем, чучук тешип чыккылагы. Ошолордун чучугун атай, он Аллах акбар, сенин атаңдын аты коюсу деп ата берип коет экен. Алардын атасын жакшылап текшерип көрсөң, аталары эгиден камалгандар экен. Илгери көчөлөргө бектердин атын коюшар, азыр зектердин атын кое баштаган эмне эле. Оо. Сен тим эле саясатчы солдатсың го. Жок, чын да эми. Баягы илгерки одинокий солдат дегендей, сен саясатчы солдат деген эстелигин коет окшойбуз. Эй, ар нерсени айтып шылтоолобой. Барып мамлекетти кайтарыш керек. Мамлекетти бүтүн болсо, анан сенин малың дагы аман эсен болот. Давай, башыңды оорутпа. Тем более даярданып келипсиң, мынакей колуңа тамак ашыңды кошо көтөрүп алып келипсиң, а, молодец. Эмне алдыңда? Курут, алма, май. Берчи курутуңан бир жеп көрөйүн. Айылдын курутун сагындым көптөн бери. Анан армиядан алып каласызбы курут берсем? Э? Оо. Сол дегениң кара. Бир курутка калган жүрөт тим эле. Аны бир куруту тоготпойсуз да, бир куруту. Э, о курут канча мээнет менен жаралат, билесизби? Ошол курут болбой калбасын, торпоктор энесине эм койбосун деп, мен беш торпокту кечке сайда кубалап жүрөм, энесине жөнөтпөй. Аябай кыйын жасалып атабы? Үйгө айдап келем, анан Жумакан жеңем саайт. Эртең менен Айнагүл жеңем менен курут кылат отуруп алып айландырып. Ошондой да. Эмне эле курут жесең эле мындай кычкылдаан болот десе. Айнагүл жеңеңдин куруттарын жеп аткан турбайсың. Ошол үчүн Айнагүл жеңемди жебей, Жазгүл жеңемди жегиле да. А Жазгүл жеңеңки башкача. Анысы күрөң чөбөгө окшогон. Берчи ошо Жазгүл жеңеңкини бир жеп көрөйүн. Армиядан алып каласың анан, а? Эмне болду? Бишкектен турбайм муну. Эй, маршрутка менен келгенсиң да? Ооба да. Апам айткан, этият болмо, белердин жетимдери тешип кетет деген. Берчи. Абайлама, сен алдыңды кийинип келатканын көрүп алып, бул лохту белөрүктүктөр алып коелу деген. Бул лезме менен тешип кетти. Абайлаш керек болчу, эчтеке калбай калыптыр. Ме, таштайм, эмне кыласың? И, Алмакан жеңем тигип берет муну. Кыйын эле эме сарамжалдуу солдат экенсиң сен. Азамат, эй. Мына армияга барсаң сен.